Көзүн ачып жумганча болду бул окуя. Амандын иниси сот аткаруучуларды ичитип келди да, бул менин апама катталган үй деп Элинаны сыртка чыгарып койду. Каргашы андан бир күн мурун башталган. Амандын мурун батирге берип жүргөн үйлөр бар эле. Элина барганда алар да сатылып кеткени белгилүү болду. Бул үйдү сатып алганыбызга бир ай болду, деди. Кудуу Элина үйүнө кирип алчудай болуп, эшигинен көзүн эле көрсөткөн аял. Эже, бул үйдүн кожоюну каза болуп калды. Мен анын аялымын. Сизге ким сатты? Биз деле келесо эмеспиз да. Аман деген адам өзүнүн аялынын атына жаздырыптыр. Биз ошол адамдан сатып алдык. Туманова Нуриза. Кандайча аялы? Сиз кимди айтып жатасыз? Ал ким? Дегил аял эшикти жаап алды. Элина эшикти каккылап чарчады. Кулап кетчүдөй болуп, тепкишти бек кармап сыртка чыгып, кере-кере абадан дем алды. Жаныбек адвокаттан башка эч ким акылына кирбеди. Чындыгында жардам сурай турган эч кимиси да жок эле. Мен эч нерсе түшүнбөй жатам. Шаардагы батирлер баары сатылып кетиптир. Амандын аялы сатты деп жатышат, деди ыйламсырап. Азыр барам. Тез жетип келди. Документтердин баары жанында экен. Тилекке каршы Аман Алымбековичтин мыйзамдуу аялы бар экен. Мыйзам чегинде ал азыр мураскер. Элина алдында турган кагазды телмире тиктеп турду. Баракта таптакыр мойнун алгысы келбеген чындык жазылып турган. 2010 жылы Алымбек Аман Туманова Нуриза менен расмий никеге турган. Муну таанганга, баш чайкаганга эч мүмкүн эмес. Бакырып алды. Эки колу менен башын мыкчый, бетин апчый берди. Көкүрөгүндөгү от анда да өчпөдү. Ишеними көз алдында кулап бара жатты. Аны менен кошо өзү да туңгуюкка кулап бара жатты. Титирип, бакырып, колуна эмне тийсе баарын өрттөп жибере тургандай болгон Элинаны кармай албай Жаныбек бара. Бакуш бир сааттай чабалактап жатып акыры тынчыды. Отургучка шалдайып отуруп калды. Жаныбек алып келген сууну бетине чачып жиберди. Аман кантип мени алдасын? Эрдин араң кыбыратып, сыягы дагы деле ишене албай жаткандай. Мен үйүңүзгө жеткирип коеюн, деди Жаныбек. Жок, үйдө балдар бар. Мени бул абалында көрбөсүн. Элден алыс бир жакка айдай туруңузчу. Шаардын сыртына чыгышты. Салкын жер таасир берди окшойт, эми чындап өзүнө келди. Ким ал, деди бир кезде. Кимди сурап жатасыз? Нуриза деген ким? Кайда ал? Көрө аламбы мен, жолуга аламбы? Мүмкүн эмес го. 2010 жылдарда эле чет өлкөгө чыгып кетиптир. Андан бери эч ким кабарын билбейт экен. Адвокаттары анын атынан иш алып барышат экен. Сыягы Туманов деген тиймде министр болуп турган адамды таанычу белеңиз? Азыр депутат. Нуриза ошонун кызы. Элина жаака жөгөндөй томсорду. Мынчалык таанымал адамдын кызы деп ойлогон эмес. Жалгыз кызы. Менин ушунчалык көзүм көрүп эле, деди өзүн өзү таң калып. Ар бир деталь эми көзүнө даана көрүнө баштады. Эми баары түшүнүктүү болду. Ошол үчүн Аман аны менен эч кайда чыкпачу тура. Эс алуунун баарын чет өлкөгө пландачу. Шаар ичинде дээрлик өзү же балдар менен сейилдечү эмес. Расмий никеге турууга да ар кыл шылтоолорду айтчу. Кускусу келип окшуп жиберди. Өзүнүн, күйөөсүнүн буга чейинки жашоосунан жийиркенип турду. Кечинде бутун араң сүйрөп үйүнө келди. Ач кабылышканбы же коркуп ыйлашканбы, эки баласы керебетке чырмалыша кучакташкан боюнча уктап калышыптыр. Бейкүнөө наристелер. Эрдин кесетиштеди. Ыйлабашы керек. Чоң энесинин сөзү кулду. Бырылдабай кайраттуу бол, дечү дайыма. Кайраттанып ордунан туруп, жуунуп, балдарына кечки тамак даярдады. Эшиктин коңгуроосу кагылды. Адатынча уулу менен кызы аталап жүгүрүшкөн жок. Үмүттөрү өчкөнбү же жүрөктөрү бир жамандыкты сездиби? Үрпөйүп апасына карап калышты. Эшикти ачкан Элина сот аткаруучулары менен турган кайненесин, анын уулун көрдү. Үйдү бошоткула деп канча жолу айтыш керек? Мына, 3 айдан бери бошотпой жатышат, деп күпүлдөдү. Ызычуудан коркуп кеткен балдары апасын кучактап ыйлап жиберишти. Андан аркысы да түш сымал тез болду. Мыйзамдын чегинде дешти. Элинанын эки баласы менен чыгарып салышты.
Буюм тыйымдарын да албай калды. Солукта ойлоп жатуктап калган эки баласын машинесине жаткырып коюп, таң атканча ойлонду. Мындан ары эмне кылуу керек? Чоң энесин кайрадан эстеди. Адамдын эмгектенип жеткен нерсеси гана өзүнүкү болот. Башыңа кут келди деп сүйүнбө, балам. Жеңил келген нерсе эртең дал ошондой жеңил чыгып кетиши мүмкүн деген. Чындыкты айтыптыр. Андан көрө окуп алганда минтип көчөдө калбайт эле. О, анда кандай болмок тагдыры? Аманга жолукпаганда кандай болмок? Ал ким эле? Минтип ара жолдо калтырып кете тургандай, тагдырын талкалай тургандай ким эле ал? Ал Элина үчүн Кудайдан кийин келе Кудай болчу. Көрсө, жанын кыйнаган Азрейил да ушутура. Жетишет, ал тууралуу ойлонбо деди өзүнө өзү кыйкырып. Бирок акылы, жүрөгү уга тургандай эмес. Көкүрөгүндөгү ыза, айласыздык жеп жутуп бара жаткандай. Таң атып бара жатты. Такыр уктаган жок. Алгачкы кыймыл башталганда эле барып гезит алды. Жумуш издейм деген рубриканы карады. Өзүнө ылайыктуу эч нерсе көрө алган жок. Бирок колумдан келет деген нерселерди чийип белгилеп алды. Аңгыча балдары ойгонуп калды. Көздөрүн ушалап, эки жагын карап, апасын түшүнбөй карап турду. Апа, эми биз машинеде жашайбызбы? Деди кызы ыйламсырап. Жок кызым, бир айласын табабыз. Кана келгиле мага. Эки жагына бекем кучактаган уулу менен кызын акырын сүйлөдү. Биз бул үйдө мындан ары жашай албайбыз. Бирок биз мындан да сонун үйдө жашайбыз. Атам келгенде бизди издеп таппай калсачы? Деди уулу көзүн бакырайтып. Өзгөчө атасына жакын болчу. Табат, деди чечкиндүү сүйлөгөн апасы. Бизде телефон бар эмеспи? Кана, эми буларды жеп алып биз бакчага жөнөйбүз. Алдап балдарын жөнөтүп коюп, өзү жумуш издеп жөнөдү. Саламатсызбы? Жарнама боюнча келдим эле. Резюмеңиз барбы? Жок, биз тажрыйбалуу кызматкер издеп жатканбыз. Азырынча вакансия жок. Сизге ылайык болбойт ко жумуш. Шаар ичи боюнча 20 чакты жерге кирип чыкты. Баары жок деген жоопту айтышты. Чарчап өтүп, эки жагын караса кеч кирип келе жатыптыр. Бүгүн кайрадан балдары менен машиненин ичинде түнөрүн ойлогондо коркуп кетти. Аман барда курбу болууга жан талашып жүргөн кыз келиндерге чалып, абалын түшүндүрсө, бири да оң жооп айткан жок. Өзүнүн классташ курбусуна чалды эле. Кел деди. Элинанын чарчаңкы түрүн көрүп курбусу акылай таң кала түштү. Ии, эмне болуп калгансың? Кебетең кантет? Айтпа, укмуш эле болуп калсам керек. Мен балдарды сууга чайканта коеюнбу? Ысыкта жүдөп. Ооба, өзүң да чайканып ал. Балдарын жуунтуп, курсагын тойгузуп, уктатып коюп, Элина шалдырап отуруп калды. Алдындагы чайды деле ичпеди. Айт эми, эмне болду сага? Акылай, мен... Жүзүнүн жаштары агып кетти. Болгон окуяны айтып берди. Акылай сабырдуу, акылдуу кыз болчу. Алдагы эркектерден катуу күйгөн эле. Бир топ жыл жашап жүргөн адамы жарым жыл мурун аны таштап, башкага үйлөнүп алган. Кашын серпип койгонго болбосо таң калган деле жок. Акылай, мен жинди болуп кетчүдөй болуп жатам. Жинди болбойсуң. Күйөөсү көзүнө чөп салган аялдардын баары жинди болуп кетсе, Кыргызстандын жарымы жинди болуп кетпейт беле? Көзүнө чөп салган башка, анын аялы бар экен. Мыйзамдуу аялы. Элестет, тескерисинче, мен ойношу катары жашап, ага бала төрөп берип жүрүптүрмүн. Муну ойлогонумда. Азыр оор, түшүнүп турам. Чыдабайм, өлүп калам го деп ойлойсуң. Эч кимге ишенгиң келбей калат. Колуңа автомат алып көчөгө чыгып, эркек аттуунун баарын кырып салгың келет. Бирок чыдайсың. Кайда бармак элек? Биздин аялдык энчибиз чыдамай. Бир аз убакытта жараң карттанып баштайт. Анан аздап эсиңден чыгат. Бирок көкүрөктөгү так кетпейт. Дайым оорутат. Бара-бара жөн гана кайдыгерлик калат. Мага ал сенсиз жашай албайм дечү. Эркектин баары ошентет. Сага айткан сөзүн экинчисине, үчүнчүсүн айтат. Сенсиз жашай албайм дейт. Сенсиз мен эч ким эмесмин дейт. Сени жинди болуп сүйөм дейт. Баары калп. Акылай, мен кантем? Мен кантип чыдайм? Айтчы,
кантип мындан ары жашап кеткенге күч табам? Бул түш болсо, мени бирөө ойготуп жиберсе, чыдайсың жаным. Башка аялдар кантип чыдаса, сен да ошентип чыдайсың. Элинанын өзү өрттөнүп жатты. Акылайдын айтканы ичиндеги өрткө бир аз болсо да суу себе албады. Ичине чок түшүп кеткендей онтойт. Мындан ары кантип жашарын бир ойлосо, Амандын чыккынчылыгын эки ойлойт. Таң агарганда көзү илинип кетти. Көп көпкө уктап калган экен. Кимдир бирөө жүзүнөн сылап көзүнөн өөп жатканынан ойгондо. Аман деди оюнда. Ар дайым ушинтип ойготчу эле. Жок, көзүн ачса, уулу жүзүнөн сылап көзүнөн өөп жаткан экен. Уулунун тунук көздөрүн көрүп жүрөгү жумшара түштү. Көкүлүнөн сылап жылмайып алды. Апа, курсагым ачты. Бакчага барабызбы, апа, деди кызы. Уктап калыптырмын. Саат канча болду? Дубалдагы саатка көзү түшүп чочуп кетти. Бакчага кечигип жаткан экен. Кана болгула, жүзүңөрдү жууп кийине калгыла. Шашкалактап бакчага жеткиргенде аны тарбиячы каршы алды. Саламатсызбы? Бул жеке бакча. Балдардын бир айлык акчасын дагы деле төлөй элексиз. Сиздей түшүнүп жатабыз. Бирок биздин шарттарыбыз бар. Эгерде биздин бакчага алып келген сизге оор болсо, мамлекеттик бакчаларга алып барыңыз. Күйөөңүз кайтыш болду, түшүнүп жатам. Элина жүзүнө бирөө ургандай селттей түштү. Эрдин кесет иштеп турду да эч нерсе дебестен чыгып кетти. Аман ага алтын күмүш көп алып бере турган. Эң баалуусу ортосунда бриллиант ташы бар сүйкө шакек болчу. Ошону сатты. Албетте, өзүнүн баасынан бир тоо арзан кетти. Акчаны алып бала бакчага төлөдү. Калганын арзаныраак батир издемей болду. Издеп отуруп чоң энеси экөө жашаган жатаканага келди. Аманга турмушка чыкканда чоң энесин колуна алышкан. Ошондон бери кел элек экен. Кире беришинен баштап дубалдарына чейин тааныш болчу. Колу менен сылап койду. Мен келдим, деди улутуна. Кир, ыңгайсыз. Ызы чуу жатаканада балдары менен жашаарын ойлогондо силкинип алды. Жок, убактылуу гана жашай турабыз. Мен иштейм да бул жерден балдарымды алып чыгып кетем. Бул жолу өз эмгегим менен бутума турам, деди ичинен. Бөлмөлөрдү берүүчү кашка баш кишини жолуктурду. Ал аны башынан аягына чейин таң кала тиктеп алды. Ой, сен Элинасыңбы? Ооба. Сени бай адамга турмушка чыкты дешпеди беле? Биздин батирге чыгасыңбы? Элина аргасыз күлдү. Байга чыккан адам өмүр бою бай жашайт деген кепилдик жок тура. Камчыбайке, бош бөлмөңүз барбы? Негизи бири бошоду, бирок балдарым да бар деп жатпайсың бе, деп кыйыла түштү. Ооба, эки балам бар. Анда сага ыңгайсыз болобу дейм. Анткени маңдайындагы кошуна келин тиги эме ага эркектер көп келишет. Элина жака чапкандай нестее түштү. Түнү менен уктатпайт. Чыгарып салайын десем, өйдө жакта ишенимдүү таанышы бар. Андан башка бөлмө жок. Элина саамга ойлоно калды да чечкиндүү башын ийкеди. Биз убактылуу гана жашайбыз. Бере бериңиз. Акчасын төлөп, ачкычын алып жөнөй берди. Эми буюм дайымдарын алып келиши керек. Бул жака керектүүлөрүн батырып, калганын сатканы дурус. Кенедей бөлмөгө кантип батырмак эле? Жок, алгач бөлмөнү жакшылап актап, сырдап алышы керек. Бөлмөнү актап, сырдап, иштеп жатып ойлордон эс ала түшкөндөй сезилди. Негедир жеңилдене да түшкөн экен. Баары жакшы болот, деди ичинен. Ушу үч ооз сөздү ичинен кайталай берчү болду. Баарынан кыйыны бактылуу 5 жылын өткөргөн үйгө барып, эмеректерин алуу эле. Заңгыраган элиталык батирдин алдына келип токтоп, терең дем алды. Коңгуроону басты. Алдында кайненесинин дайымкы суз жүзү көрүндү. Салам да айтпады. Жөн гана тиктеп турду. Алдында балапан жүнү түшө элек ак саргыл бакыран көз кызды көргөндө Зейнептин катып калган жүрөгү солк этип алды. Аманынын сүйүктүүсү, балдарынын апасы, булардын ырыскысын, үйүн тартып алды өзү. Аргасыз көзүн түшүрдү. Кир. Элина кирип үнсөзсүз буюм тайымдарын жыйнай баштады. Аздан кийин сүйлөшүлгөн адамдар кирип эмеректерин четинен чыгара баштады.
Алардын бири абайсыз Амандын рамкадагы сүрөтүн түшүрүп алды. Бетиндеги айнеги быркыранып калган сүрөттү Элина тиктеп турду. Кимдир бирөөнүн кир буту сүрөттү басып да кетти. Анда да колун алгысы келбеди. Бүттү деди ичинен. Антсе да баары бир аны бир өмүр бир өмүр сүйөрүн түшүнүп турду. Өзүнө чыккынчылык кылса да, куду сүрөттөй жерге тебелеп кетсе да, аны сүйөрүн сезип турду. Бүттү баары Аман. Биздин жомоктогудай сүйүүбүз аягына чыкты. Мен сен менен жашап, эки бала төрөп, сенин чыныгы жүзүңдү билбептирмин. Мени жыландай арбап туруп, ууга сугарып кетиптирсиң. Мен сенин ууңдан кантип арыларымды билбейм. Кантип айыгарымды билбейм. Мен сенден кантип айыгарымды билбейм. Сиз кайсы бир учурда коргоосуз, жападан жалгыз калдыңыз беле? Акыл берген адамыңыз жок, же жөн гана ойлорун, түйшүгүн айтып алганга адамы жок калбасаңыз керек э? Эгерде муну сезсеңиз Элинанын абалын түшүнө алсаңыз керек. Ал бул дүйнөдө жападан жалгыз болчу. Кармаганы эки баласы. Кээде башына келген нерседен акылынан адашып кетемби деп ойлочу. Айласыздык туңгуюк абалда да балдарына жылмайганынан жазбады. Анын жылмаюусу да өзгөчө болчу. Кайсы бир адамдар болот го? Ички сулуулугу жүзүнө чыгып турган. Элина дал ошондой эле. Эки баласы апасынын тек жылмаюусун карманышар эле. Апасы жылмайып жатат. Демек баары жакшы. Көзүндө жаш турса да, баары жылмайып жатат. Аман да бул жылмаюусунан улам. Менин Мона Лизам дей турган. Жатаканага көчүп келгендеги кызынын өңүн Элина эч унута албай жүрдү. Ак жүздүү бакырайган 4 жашар кыз жатаканага жатыркай карап, бөлмөнүн ичине киргенде таптакыр эле ооз ачылып калды. Чыныгы кызык түн ичинде башталды. Каршысындагы эшиктен түн ортосунда айгай салган аялдын, коркураган эркектердин үнү угула баштады. Чочуп кетип ыргып турган Элина эшиктин жанына барды. Эмне кылат? Алардын орой сөздөрүнүн кулагын баса калды. Байкаса, балдары да ойгонуп кетиптир. Түш, баары жакшы болот. Мен жаныңардамын. Эненин кучагында кудуреттүү нерсе барбы? Азыр алаамат болуп кетүү коркунучу турса да, апаң бир кучактап койсо, баарын унутуп каларсың. Алия менен адам да апасынын кучагында ушуну сезишти. Алия апасынын добушу да денеси да титиреп жатканын тойду. Элина балдарын жаткырып коюп эртеңки күнү тууралуу ойлоду. Эртең менен туруп жалпы ашканада балдарына ботко бышырып жатып кечки окуянын каарманын көрдү. Элдин кып-кызыл кылып боёнгон кара көздүү бою узун кара торун келин эле. Зуля, кечинде эмне болдуң деп калды бири тамашага салып. Теги жооп бербеди. Муздаткычтан минералдык суу алып стулга отурду да кекээр үн катты. Кана, лекцияңарды окугула мага. Силер эле периштесиңер. Элина баардык эркин жыйып жанына барды. Менин кичине балдарым бар. Алар түндө коркуп. Эмне кылайын? Сенин балдарың менен менин ишим канча ия? Сен мага жашоого акча берип койгонсуп милдет кыласың. Бакырып кое берген аялдын көзүнө тиктеп туруп чегине берди. Анын көздөрүнүн дал өзүнүкүндөй жан кечтиликти көрдү. Сиздин балдарыңыз жокпу? Менин балдарымбы? Мен сага балдар. Ортону менен жаман ишарат көргөздү да басып кетти. Аркасынан тигилген Элина сөз айта албай калды. Шаарды кыдырып отуруп тигүү цехинен араң жумуш тапты. Тажрыйбасы жоктугун айтса, алгач топчу тигип тур дешти. Бул цехтин өзгөчөлүгү такыр тажрыйбасы жокторго мүмкүнчүлүк берет экен. Топчу тиктирип, анан үтүккө отургузуп, кийин кийим тиккенге акырында өткөрүп жүрүп отурат тура. Кандай болсо да иш тапканына сүйүндү. Бирок айдын аягында алгач акчасы болгону 3000 сомду түздү. Учундагы акчаны карап эрдин араң кабыратты. Ушул элеби? Ай, сен кызык немесиң го? 5 күн уулум ооруп калды деп келбей жаттың, анан түшкү тамагыңды кармадык. Иштегениң ушул? Өзүң кыбырап отурасың да, деп кабагын бүркөп сүйлөнүп кирди цехтин кожойкеси. Эч нерсе дей албады. Акчаны тиктеди. Балдарынын бакчасынын жарымынын жарымына жетпейт.
Демек, мамлекеттик бакчага которушу керек. Жаныбек адвокат балдары Амандын мураскери экени, балдар анык экени далилденсе, аларды мурасташканга укугу боло турганын айткан. Аргасыз анын телефонун терди. Болгон окуяны айтты. Мен сизге жардам берем, бирок сотто балдар анык экени далилдөө үчүн көп убакыт кетет. Фамилиясы аныкы да, бул жетиштүү эмеспи? Негизи жетиштүү, бирок биз кимге согуш ачып жатканыбызды даана билишибиз керек. Нуриза Туманова анын мыйзамдуу аялы жана өлкө боюнча эң таасирдүү адамдын кызды. Туманов деген фамилияны укканда эле тизелери титирешет. Бирок баары бир мүмкүнчүлүк бар. 6 ай ичинде арыз жазууга тийиштүүсүз. Дагы далай нерселерди айтты. Бири кулагына кирсе, экинчиси кирбей жатты. Кызык, атасы аман экенин далилдөө үчүн сотко кайрылышым керек. Бирөөгө айтса күлкүсү келет. Ошентсе да арыз жазды. Канчалык мурасты талашкысы келбей турса да кылды. Анткени балдарынын укугу болчу. Бул арада экинчи жумуш тапты. Түндө тигүү цехинде иштеп, күндүз официант болуп кафеге орношту. Эми анын жашоосу чындап эле чыгырыкты айланган тыйынчычкандай эле. Эртең менен балдарын алып бакчага жеткире коюп, иштеген кафесине барат. Ал жерден саат 7:00 смена алмашат. Дакылдап балдарын бакчадан алып келе коюп, аларга шамшум эте тургандай бир нерсе жасайт да, уктата коюп топчу тиккенге жөнөйт. Таң атканда бутун сүйрөп 5:00 келет. Карамагында бир гана ишемби, жекшемби күндөр бар. Аны да үй жайын жыйнап, балдарын киринтип, кир жууп, базарга бармай, бир аз уктап алмай менен өтөт. Чимирилген чимирик жашоо уланып жатты. Баарынан оору түнкүсүн балдарын жалгыз таштап кетүүсү эле, уктап жаткан жеринен демдерин тыңшап, электр мешти өчүрүп, карбаластап жатып араң кетет. Түнү менен жаман ойлор мийисин кысып, бирөөлөр жалгыз таштап кетип жатканымды билип калса, кирип бир нерсе кылып салабы? Өздөрү коркуп ыйлап калышабы? Коңшу зуйла коркутабы дей берип, жаны төрт бөлүнөт. Ишти таштап да кете албайт. Сен эмне эле маңдайдагы саатты тиктей бересиң, деди бир күнү жанындагы аял. Жөн эле, а балдарыңдан санаң тынбай жатат ко, сага да оор. Элинанын көзүнүн жашы мөлт тамды, колундагы топчу ийне да көрүнбөй калды. Кой ыйлаба, анткен менен балдарыңды ак эмгегиң менен багып жатпайсыңбы, деп койду тиги аны аяп шыпшына. Ошол күнү бир нерсени сезгендей жүрөгү лакылдап эле токтобой калды. Жумуш бүтөөр менен чуркап чыкты да алгачкы эле таксиге отуруп жөнөдү. Эки тепкишти бир аттап жетип келип туруп калды. Эшик ачык эле. Чуркап кирип, балдарын караса жаткан ордолору бош. Өзүнө өзү ээ боло албай, бакырып-бакырып жиберди. Энтиги үчүнчү кабаттан экинчи кабатка жүгүрүп түштү. Ашкананы, даараткананы карады. Жок, жүгүрүп эле бакыра берди. Ачуу кыйкырыктан эл ойгонуп, бир өкө коридорго чыкты. Ой, сага эмне болду? Балдарым жок. Жумуштан келсем балдарым жок. Таңкы саат 5:00 балдарын кайда кетмек эле? Өзүң ушуга чейин иштейсиңби? Элинанын коркунучка толгон көздөрү эч кимди көрбөдү. Ага ким эмне деп жатканын уккан жок. Башын мыкчып отура калды. Апа, уда чыккан эки күн. Эне үчүн дүйнө токтоп калгандай сезилди. Жетелешип турган эки баласын көрүп элтейип токтоп калды. Чурка барып, балдарынын жүзүнөн өпкүлөп жиберди. Биз корктук, бизди эже өз үйүн алып кетти, деди Алия апасынын мойнунан кучактай берип. Кызы көрсөткөн жака карап Элина тамеки чегип турган Зуляны көрдү. Жүрөгү шуу дей түштү. Эки баласын бөлмөсүнө алып кирип, эмне болгонун сурай баштады. Көрсө, таң атып бара жатканда терезеге бир мышык туруп алган экен. Тап берсе да кетпейт. Мышыктан коркуп иниси ыйлап, аны басылта албай Алия ыйлаптыр. Бөлмөдөн чыгып, коридордо кучакташып ыйлап отурган балдарды Зуля көрүптүр. Анан аларды өз бөлмөсүнө алып кеткен экен. Силерде эч нерсе кылган жокпу? Жок, печенье менен чай берди. Адамды кучактап отуруп сооротту. Ал жакшы же экен апа? Бөлмөдө эч ким жок экен? Жок, эч ким жок экен. Элина дагы деле колу уту титиреп жатканын байкады. Ичинен Зуляга миң мертебе рахматын айтып жатты. Кийинки күнү коридордон жолугуп ага рахматын айтты. Сен үчүн кылбадым, балдар үчүн. Балдарды түнгө таштаба,
акылдуу эне, деди ал мыскыл жылмайып. Кетип баратып кайрылды да, сүйкүмдүү балдарың бар экен, бактылуусуң деп койду. Элина таң кала тиктеп турду. Кийин аны Зуля көп жолу таң калтырды. Эркектердин дээрлик үнү чыкпай калды. Элина жокто балдарды карап, кээде чай берип коет. Таптакыр жумуштан жетишпей жатканда чалып, бакчадан алып коюусун суранчу болду. Адатта орой, сөгүнүп сагынган Зуля балдарды көргөндө жумшара түшчү. Бүтүндөй дүйнөгө жаны кашайып, ачуусу менен караган аялдын кареги эки кичине баланы көргөндө көздөрүнө мээрим толо калчу. Соттун кагазы келди. Аманды мураскерлери боло турган эки балага үлүшүн алып берүү үчүн сот болмок. Аял кагазды тиктеп туруп ушалап таштады. Жини келгенде колуна тийген нерселердин баарын ыргытып, бөлмөнү тозутуп жибере турган адаты бар эле. Бул жолу анткен жок, жөн гана муздак жылмайды. Кайсы бир учурда китептен окуган «Гек, бул муздак ичиле турган ичимдик» деген сөз эсине түштү. Марио Пьюзонун китебинде беле же Александр Дюма экен. Элина жумуштан чарчап бала бакчага тийип балдарын алып үйүнө келе жатканда алдынан адвокат Жаныбек чыкты. Саламатсызбы? Салам. Жай сүйлөшүп алалы дейин дегем. Бул жума сот болот. Жүрүңүз үйгө кириңиз. Бир жолу чай ичип сүйлөшөлү. Могу баштыктарды ала киресизби? Колум түшүп калды. Келиңиз. Чай ичип отурушту. Жаныбек сот отуруму кандай өтөрүн түшүндүрүп берди. Рахмат. Мен сизге азыр акча төлөй албай жатам. Бирок ишениңиз, сөзсүз түрдө төлөп берем. Мен мындай эле жардам берем, колумдан келишинче. Андан көрө күчүңүздү топтоңуз. Сиздин алдыңызда кандай кубаттуу адам турганын билип жатасызбы? Тумановдун жалгыз кызы. Бул тамаша эмес. Мага демектен Кудайдын кызы болсун. Аяна турган жерим калбады. Сизге залал келтириши мүмкүн. Элина бырс күлүп жиберди. Мындан артык мага эмне залал келтириши мүмкүн? Деди бөлмөнү кейиштүү карап. Макул. Дагы сүйлөшөбүз, кетейин. Жаныбек, кое турсаңыз. Айтсамбы же айтпасамбы дегендей ыргылжың болуп турду да Элина текчеден эски бир сүрөттү алып чыкты. Мен бир адамды табышым керек болуп жатат. Мына бул аял. Атынан башка эч нерсесин билбейм. Ким бул? Сүрөттөгү татынакай келинге кызыгып карап калды. Апам, бул азыр мындай эместир. 20 жыл мурунку сүрөт, көп жыл болду. Тирүүбү же өлгөнбү аны да билбейм. Бирок мен аны табышым керек. Апаңыз бар экенин билбептирмин. Бардык балдардын апасы болот эмеспи? Мен жумурткадан чыкпаган чыгармын, деди ызалуу үн каткан Элина. Күңүрт бөлмөдө көзүнүн жашы мүлт дегенге даяр болуп турганын байкады. Аракет кылам. Соттун имараты. Коридордо ойлуу турган Элина ал аялды алыстан тааныды. Аялдардын ички туюму укмуш өнүккөн эмеспи? Эски пальто кийип, ак жүзү ойлуу, бою узун Элинаны тиги да дароо байкады. Ажайып сулуу болбосо да, Элинанын элден ажыратып өлүп турган нурлуу жүзү бар эле. Эчен жылдар мени кимге алмаштырды экен деген кызганыч аралаш кызыгуу менен жашаганы чын. Бир ирменде бул аял эмнеси менен Аманды өзүнө байлаганын түшүндү. Өзүнүн атасынын даражасынан миллиондордон кечтирген аял чукул келишти. Тиктешип турду. Элинанын таптаза бакырайган каректери жанына батып бара жатты. Ичинен жалбырттаган кеги эки эсе алооланып чыкты. Баарыңар тизе бүгүп ийилесиңер, деди ичиндеги чаңырык. Бурулуп кетти. Элина теңселе түштү. Жыгылба, азыр антиги акың жок, деди ичинен бир үн. Боюн түзүп, өзүн кармап тиги аялдын аркасынан кирди. Мындай сот көп жолу болду. Биринде тиги тарап келбей калат, же адвокаты келбей калат. Ар түрдүү себептер менен артка жылдырыла берди. Соттун акыркы шылтоосу балдардын чындап амандыкы экенин далилдөө үчүн ДНК тест керек экенин айтты. Элина үчүн бул акыркы тамчы үмүт эле. Соттун алдына барды да чөнтөгүндөгү эки сүрөттү алдына таштады. Мындан өткөн далил болушу мүмкүн эмес. Көзү бар адам бул балдар амандын балдары экенин ибак билмек. Тилекке каршы сизде көз да, көкүрөк да жок экен. Аман менен адамдын кичинекей кезиндеги сүрөттөр эле. Экөө тамчы суудай окшош болчу.
Элина артын карабай чыгып кетти.